Урматтуу партнерлор, азыр мен сиздерге кабинетимди ачып көрсөтөм, 100 доллар түшкөн. Мына, бул менин кабинетим, 100 доллар. Азыр ушул 100 долларды мен Perfect Moneyге котором. Perfect Moneyде азыр менде данный момент 39 долларым бар, 39, 37 долларым бар. Кайра кабинетке киребиз, «Вывести средствону» басабыз. Perfect Moneyни тандайбыз, 100дү басабыз, «Заказатьты» басабыз. «Вывод успешно заказан». Кайра чыгабыз. Бирок азыр түшпөйт да, бул бир жарым сааттан кийин түшөт да бияка. Партнерлор, жана мен кабинеттен которгон 100 доллар мына азыр жарым сааттын ичинде мына түштү кабинетиме. Мына, 136 доллар 87 цент болду. Жарым сааттан кийин түшөт экен кошелектен. Азыр мен бул кошелектон через обменка карточкага котором. Карточка Виза карт болуш керек да, Виза карт. Мына, «Отдаете» дегенге Perfect Moneyни басасыз, «Получаете» дегенде мына Виза карт, Виза картты издеп таап коесуз. Анан бияка «Отдаете суммага» 100 долларды жазасыз. 100 доллар чыгып, мына, 6211 рубль болот. Анан бияка «Обменятьты» басасыз. Мына, уже мына ошо карту сумму уже кетти, мындай кетти. Мен кайра мындан чыгып, эми мен өзүмдүн карточкамдын сайтыма кирем. Карточканын, Виза карттын сайты, KCB банктан алгам Виза картты. Өзүмдүн счетума кирем, «Баланс счетов», «Посмотреть баланс». Мына, 10 685. Биякта менде бир где то бир үч жарымдай бар болчу да, азыр общий 10 685 болду. Мына, урматтуу партнерлор, ушинтип акчаны которуп чыгарып алсаңар болот. Эми эртең буюрса банкоматтан чыгарып атканын видеого тартам.